Урматтуу теле көрүүчүлөр, бизден алыстабаңыздар. Биз эфирибизди андан ары улантабыз. Бүгүн бизде дагы бир өзгөчө конок бар. Бүгүнкү чыгарылыш жалпы биздин бүтүрүүчүлөргө арналмакчы. Андыктан ошо конок менен тааныштырып өтсөк, Ооба. Анткени азыр бүтүрүүчүлөрдүн алдында чечкиндүү, маанилүү, жоопкерчиликтүү чечим чыгара турган учур. Анткени кайсыл кесипти, кайсыл адистикти тандайм деп убара тартып жаткан учуру. Анан дагы мына ошондуктан биз бүтүрүүчүлөргө, бүтүрүүчүлөрдүн ата-энелерине жардам берүү, туура багыт берүү максатында атайын бүгүн бүтүрүүчүлөр үчүн эфир уюштуруп жатабыз. Анткени бүгүн жалпы Республика аймагында быйыл 2024-2025 окуу жылын 9-11 класстарды бүткөн окуучулардын саны 215 миңден ашат экен. Демек биз мына ушул окуучуларга сөзсүз туура багыт берүүнү туура көрдүк. Бүгүн болсо бизде конокто Исхак Разаков атындагы техникалык окуу жайынын архитектура жана дизайн институтунун директору Кожобаева Салтанат Төлөнбаевна биздин суроолорго жооп берет. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кош келиптирсиз. Саламатсызбы? Дегенде ыраазычылык билдиребиз, атайын убактыңызды бөлүп биздин теле көрүүчүлөргө, анан тагыраак айтканда бүтүрүүчүлөргө, бүтүрүүчүлөрдүн ата-энелерине бүгүн бир жакшы сонун маалымат берүү үчүн келгендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ооба. Жогоруда дагы ошо дагы бир коногубуз бар эле. Ал коногубуз бизге ошо өзүнүн IT тармактагы же болбосо энергетика тармагындагы өзүнүн багыты боюнча айтып берип кетти. Эми сиздин багыт боюнча. Ооба, сиздин институт жөнүндө сурап өтөлү. Сурап өтөлү. Факультетиңиз жөнүндө. Институт мурда факультет деп айтылчу да. Азыр институт деп айтылып калды. Себеп дегенде бир гана билим берүү эмес, илимий жагы да кошулат. Анан азыр жаңы баягы задачалар коюлуп, өндүрүш жагы да камсыз болуп кетсин депчи, ошон үчүн институт деп аталып калган. Анан биздики ошо архитектура жана дизайн институту. Негизи 6 багыт менен даярдайбыз балдарды. Бул архитектура багытындагы адистиктер бар, аякта да 3 адистиктер бар. Анан архитектуралык чөйрөнү дизайны деп ал өзүнчө багыт болуп кетет. Эң популярдуу багыт бүгүнкү күндө. Анда дагы 2 кесип бар да. Андан кийинки архитектуралык мурастарды реставрациялоо жана реконструкциялоо деген жакшы кесип бар. Бул Средний Азияда бир уникалдуу кесип да. Себеп дегенде анализдеп келсек, ушу Кыргызстанда эле бар экен да. Анан Россияда бар да. Анан кийинки биздики негизи ошо дизайн, кийимдердин дизайны деп коет да. Ошол кесибиз бар. Анан дизайн деген бар, өзүнчө дизайн да. Дизайн архитектуралык чөйрөнү дизайн жасаган башка, баягы китептердин дизайны, рекламаларды жасаган дизайны, графикалык дизайн деп коебуз да. Ошол өзүнчө багыт бар дагы. Анан дагы бир багытыбыз бар, шаар куруу деген багытыбыз бар да. Ошол 6 багыт боюнча биз даярдайбыз адистиктерди. Баракелде. Эми ар бир адистикке бир аз токтолуп маалымат берип өтүңүз. Ошол архитектура багытындагы өзү эң чоң тармактагы багыт да. Бул дагы бир экономиканын бир чоң салымы бар, салым сала турган багыт да. Бүгүнкү күндө заманбап имараттар курулуп атат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, шаарыбыз чоңоюп жатат. Чоңоюп, көркү ачылып, кичине маани берилип атат да шаарыбызга. Ошол архитектурада имараттарды долбоорлоо адистиктерди даярдайбыз да. Кийинки адистик болсо биздики баягы архитектуралык чөйрөнүн дизайны деп коет да. Бул орусча айтканда дизайн архитектурная среды депчи. Азыркы күндө эң кымбат адис да. Любой нерсеге дизайн жасап бергиле деп кайрылышат да. Имараттын сыртындагы дизайн, ичиндагы дизайн. Көп имараттар салынса, ошонун ичинде кандайча бир уникалдуу дизайн жасап бергиле бизге деп кайрылышат да. Ошол адистиктерди ошо бизде даярдайт да. Бир гана ичин эмес, сыртын дагы жасаганга да, ландшафтын жасаганга азыр ошо жаңы заманбап направленияда ушунун баарын камсыз кылып кеткен ушул адистик да. Анан кийинки адистик биздики баягы
архитектуралык чөйрөнү реставрациялоо жана реконструкциялоо депчи биз бүгүнкү күндө буга дагы бир багыт кошуп жаңыча атын бердик. Бул деген баягы архитектуралык реновация депчи, шаарыбыздын көркү ачылып келатканы, баягы эски имараттарды алып кайра жаңын салып, ошонун баары реновация деп коет да. Ошол адистикте биз балдарды даярдайбыз. Бир гана ошо жакшыртуу эмес, кээде бир архитектуралык биздин илгерки замандан калып калган мурастарыбыз бар да, ошону алып калыш керек депчи. Ошону кантип сактап калганын ошол реконструкциялоо жана реставрациялоо деп ошол жерде окутулат да. Ошол балдар Өзбекстанды алсаңыздар, мисалы үчүн Казакстанды, башка өлкөлөрдү алсаңыздар, ошол жерде киргенде эле илгерки өздөрүнүн мурастарын, архитектуралык мурастарын биринчи кандай салынса ошол бойдон тураттап сакталып калганын бизде ошол кесипте ошо окутабыз да, балдарды ушу мурастарыбызды сактап калалы депчи. Тарыхый имараттарды сактап калуу. Тарыхый имараттарды калыш керек депчи. Кийинки багытыбыз болсо шаар куруу. Шаар куруу эми бул чоң багыт да. Бул ошол имараттарды долбоорлоп, кайсы жерге отургузабыз, кантип жайгаштырабыз, жолдорду кандай тура кылабыз, жана парковый зона деп коет. Ошолорду кантип жайгаштырабыз, ошонун баарын бүт шаар куруунун ичинде камсыз кылып кетет да, градостроитель депчи. Бул дагы бүгүнкү күндө абдан популярдуу адистик да. Анан кийинкиси болсо биздики баягы кийимдердин дизайны деп коебуз да. Азыр ошол дагы мындай көп конкурстар өтүп башталат. Кыргызстандагычы модельдер көп жакшы. Биздин дагы кыздарды карасаң суктанасың да эми. Турцияга, Италияга чейин мен мындай соцсетини да жакшы карайм да. Анан ошону карасаң биздин кыргыз кыздарыбыз ушундай Италияга чейин барып подиумдан чыгарганда ошол суктанасың да. Ошондой адистиктерди ошол бизде дизайн кийими деп туруп даярдайбыз да. Анан кийинки баягы графикалык дизайн депчи. Бул дагы бир аябай керектүү адискен, себеп дегенде баягы шаарда дизайн код керек деп калышты да. Эми үчүн рекламалар бирдей болбойт депчи. Анан эми үчүн бирдей баягы бир жагына барсаң кызыл, бир жагына көк болбой, ошонун бирдей дизайн кодун иштеп чыккыла дейт. Анан баягы печатный продукция деп коет, рекламный щиттер деп коет, анан оформительский жагы деп коет. Бул дагы бир чоң адистик да, керектүү адистик бүгүнкү күндө. Демек азыр техниканын өнүккөн заманда тескерисинче инженердик окууну бүткөн, техникалык окуу жайды бүткөн адистиктерге суроо талап жогору окшойт. Ооба. Бүгүнкү күндө эми акыркы жылдары биз аябай чоң өнүгүүгө кетип атабыз да. Өзүңүздөр көрсөңүз керек, курулуш тармагында дагы чоң өнүгүүлөр кетип атат. Жол дагы, имараттар дагы бүт салынып атат. Бир гана жеке турак жай эмес, азыр коомдук имараттарга да көңүл бурулуп баштады. Анан ошону негизи техникалык, анан чыгармачылык жакты айкалышып кетет да. Анан ошондо инженердик да керек, абдан керек да. Анан ошо чыгармачылык да керек да. Анан экөө бири жок жашай албайт да. Ошон үчүн чыгармачылыктагы биз негизи техникалык жакка көңүл бурабыз да. Анан инженердик сабактар да бар да. Архитектор болуп, бир эле баягы мен чыгармачылык адаммын дегенге баягы условия түзүп беребиз. Бирок ошондо дагы техникалык сабактарды, инженерлик сабактарды окушуңар керек деп бүт баары баягы камсыз болуп кетет да. Негизи чет мамлекеттерде Европаны алсак, архитекторлорду баягы талашып жумушка алышат. Анан
Бизде да айлыктары дагы жакшы, жогорку деңгээлде. Баягы жогорку деңгээлде айлык алышат. Анан биздин телекомпанияда мекендештер деген долбоор бар. Анан чет мамлекеттеги ийгилик жараткан кыргыздар жөнүндө тартып келет. Анан мына ошол жакта дагы Кыргызстандагы архитектор, дизайнерлердин чет мамлекетте иштеген баягы ийгиликтүү уул кыздарын көрүп келебиз да. Анан бул суроону берейин дегендин себеби, мисалы, сиздерден окуп кеткен бүтүрүүчүлөргө ошол балким баягы чет мамлекеттен жумуш тапканга жардам берип, же болбосо ошол чет мамлекеттик инвесторлор менен же бир ири компаниялар менен иштешесиздерби деген суроо болчу. Рахмат, сурооңор абдан жакшы экен. Чын эле биз азыр ушу балдарыбызды тилди көбүрөөк окугула деп ошого дагы басым кылып атабыз. Анткени ушул акыркы мезгилде Кыргызстан өнүгүүгө кеткендиктен көп инвесторлор келип атат. Анан баягы чет мамлекеттен бизге дагы жогорку окуу жайлары гана эмес, мындай ишканалар да келишет да. Алар даже келип айтышат: биз көрүп атабыз, силер жакшы окутат экенсиңер, бирок ошону дагы биз өзүбүз дагы даярдайт элек, балдарды бергиле деп келишет да. Азыр мына ошо 2 жумадан бери биздики защита болуп атат да, дипломдордунчу. Анан ошого катышалы деп келишет да. Катышып өзүбүз тандап алалы дейт. Өзүбүз тандап, кээ бирлер деген айтат, өзүбүз тандап, тилди өзүбүз окутабыз, акчасын төлөп беребиз, анан өзүбүз иштетип алып кетебиз деген бар да. Биздин балдар деген мындай карасаң аябай таланттуу балдар экен да. Анан Кыргызстанда өсүп, анан баягы кыргыздын суусун ичип, нанын жеген балдар аябай, кандай десем, орусча выносливый да. Бүт шартта иштеп кете алышат экен. Бүт баарына чыдамдыгы зор экен да. Анан ошондуктан ошонун баарын изилдеп келип, анан ушу биздин кыргыз кыздарды, кыргыз балдарды алып кетет элек дейт. Баардык тарапка эме да. Мындайча айтканда шыктуу, анан чыдамдуу да. Чыдамдуу, анан таланттуу да. Анан бирдемени көрсөтүп койсоң, мындай өжөрлөнүп жетип алышат да, өжөрлөнүп, үйрөнүп. Анан ошону кайра баягы биз ушундай тарбиялайт окшойбуз балдардычы, намысты биринчи орунга коюп, анан намыстанып, мен ушул жерге келгенден кийин ушу окат кылып өзүмдү таңазалап кетишим керек, өзүм өлкөмдү таңазалап кетишим керек деп ошо аябай аракет кылып, ошон үчүн чет мамлекетке барганда жумушу жок калбайт да. Сиздердин окуу жай ошол дуалдык система менен окутат экен. Анан сиздердин институт кайсыл мамлекеттик же жеке менчик ири компаниялар менен иштешип, сиздердин студенттерди балким ошол жака практикага жибересиздер же сабактарын барып ошол жактан өтүп келишет? Ооба, биздин университет азыр дуалдык окууга өттү. Бирок бизде баягы бизде сырттан окуу деген да жок да. Бизде ошо только очный форматта окушат балдарчы. Анан дуалдык дегенде бир аз кыйыныраак болот экен бизгечи. Бирок 3-чү курстан баштап балдар фирмаларга, архитектурный фирмаларга кетишет иштегени. Аяктан 1-2 ай иштегенден кийин ошол жерден архитекторлор өздөрү тандап алышат экен балдарды. Анан 4-чү курска келгенде булар эгер ушундай кыйын балдар келип айтышат: мен окууну дагы, жумушту дагы тең алып кетсем болобу депчи. Анан биз айтабыз, эми окууну да тыштабашың керек депчи. Ошол эле балдар анан чоң жакшы результаттарды көрсөтүшөт да, международный конкурстарга катышат, жакшы жумуштарга катышат да. Анан биз ойлойбуз, ошол эле уже дуалдык окуудай болуп кетип атат да биздикичи. Себеп дегенде биздин балдар мындай статистика боюнча жумушу жок калбайт да. Демек, жумушту дагы окууну дагы чогуу алып кетсе болот. Жумушту дагы окууну да. Булар түндө иштешет да. Бир ушундай жери бар. Биз мындай чыгармачылык адамбыз, бизге илхом түндө келет депчи. Анан түндө ушундай бир тынч болгондо, бир башка аура менен бир ушундай шыдайбар чыгарат. Ушундай. Жакшы экен. Анткени биз окуган учурда мугалимдер окуганы келдиңерби, окугула, эч жака иштегени барбайсыңар, практикага өткөнү барбайсыңар деп катуу кармачы да. Баягы иштегин келип, анан кайсыл бир телекомпанияга барып бир аз аралашкын келет.
бирок бизге мүмкүнчүлүк берчү эмес да. Сиздерде макул түнкү убакта чыгармачылык менен иштеп, анан бирок окууну да таштап атып, экөөнү тең чогуу алып кеткенге байкы жардам берип, туура жол көрсөтүп турганыңыздар мага аябай жакты да. Эң сонун экен. Негизи ушу студенттерге мүмкүнчүлүк же болбосо баягы эркиндик бергениңиздер бизге аябай жакты. Анан эми сиздерге региондордон, алыстардан келип окугандар үчүн жатакана маселеси кандай? Жатакана бар. Бар. Бизде деген региондордон көп балдар келет. Анан жатаканабыз бар. Жатаканага балдар, буларга даже жатаканага жатып окуган жакшы да. Анткени бири-бирине жардам беришет да. Бири-бирине баягы чие калганга, макет жасаганга, түнү менен иштей калганга, анан чоң планшеттер менен жүрүшөт да. Ошону ошол жерге жийип койгонго, окуудан көтөрүп алып эле планшетти кайра сабакка келип, кайра ошол жака алып барганга буларга аябай ыңгайлуу да. Анан ошон үчүн жатакана бар да бизде. Проблемасы жок анда. Негизинен өзүңүздөрдүн, студенттериңиздердин баягы кийинки окуудан кийинки жашоосу боюнча кабардууларыңыз бар болуш керек. Мисалы, ошо архитектураны бүтүп, Кыргызстанда белгилүү болгон зданияларды же болбосо үйлөрдү кургандар барбы? Бизде мисалы үчүн биздин архитектура адистигин бүткөн бала, азыр эми кечирим сурайм, фамилиясын точно билбейм, бирок ал деген мындан 3 жыл мурун бүтүп кетти, окунучу. Бирок ошо өткөндө карасам, биздин улуу урматтуу президентибиздин ак үйүн, жаңы ак үйгө катышыптыр, архитектор болупчу. Анан ушундай баягы улуттук архитектураны камсыз кылыш керек дегенде, бир стилистиканы карасак, ошо биз окуткандай экен да. Анан ошо карасак, авторский коллектив деп коет, ошону карасак, ошонун ичинде биздин балабыздын фамилиясы жок. Биздин мугалимдер айтты, ушу биздин балабыз депчи. Ушундай катышып атышат азыр көп. Анан бул жана площадь жакта, жана мурдагы эски прокуратура бар эмес беле? Ошонун ордуна жаңы имарат салынып атпайбы? Ошого дагы биздин балдар конкурсту утуп алышкан да. Жана магистратурада окуп аткан балдар ошол долбоорго катышып, анан ошол конкурсту утуп алып, азыр ошол имарат салынып атат да. Баракелде. Жылыш бар. Ал имараттын дагы атын билем. Негизинен мен ушу шаарда аябай, ушу Бишкек борборубуздун өнүгүшүн аябай көп карап турам, YouTube'дан карайм, же болбосо соц тармактардан карап турам. Анан ошол аталышы Манас Товер деп аталат экен да. Манас Товер депчи, даже бир какой-то неме деп уккам да, ошо Манас Товер деп бир жагынан кетип салынгандан кийин анда экинчи жагы кандай болуп калат депчи, анан экинчи жагына дагы ушундай зеркальный кылыш керек экен дегендей. Эки эгиз кылып салат деген. Ошо бияк тарабында жана Арабаев университети эмес, анан Арабаев университетин көчүрүп, анан ошол жакка баягы эгиз кылып көтөрөт дегендей кылыпчы. Аны баягы иштеп чыкканда биздин площадь менен кошо бир ансамбль деп коет да, бизге архитектура ансамбль депчи. Анан ошого карап туруп жасалган да. Жакшы экен. Анан эми бүтүрүүчүлөр сиздерге тапшырыш үчүн бир гана жалпы мамлекеттик тестөөлөөнүн жыйынтыгы керекпи же чийдирип баягы архитектор болууга, дизайнер болууга чымыны барбы, таланты барбы, балким чийдирип көрөсүздөрбү, экзамен аласыздарбы деген? Бизде сөзсүз түрдө чыгармачылык экзамендерибиз бар да, 2 экзамен бар. Биринчи булар экзамен тапшырышат, андан кийин талондорго чыгат да. Анан биздики эң негизи көбүрөөк бөлүм ошо экзаменге бөлүнөт да. Анан бизге тапшырчу балдар, булар тапшырабыз дешсе, кичине даярданып келиш керек да. 1-2 жыл сүрөттү кандай тартыш керек, бул техника деп коет да. Анан ошого даярданып келиш керек да. Биринчи экзамен бул сүрөт. Анан кадимкидей эле баягы башты коет, гипсовый голова деп коет да. Жанагы Аристотель болобу же дагы бир башка инсан болобу, ошону коет. Ошону тартыш керек да. Анын деген техникасын карашат да бизде жюрибизчи. Экинчиси болсо композиция деп коет да. Анын жанагы предметтерди тизип туруп, анан ошонун өзүнүн көз карашын туура түшүрүш керек да. Анан ошо 2 сабак боюнча жыйынтык чыгат. Анан ошого жанагы ОРТнын баалы кошулат. Анан ошону менен баягы биздики бюджеттик дагы окуу бар.
анан контракты көп бар, анан бюджетке өткөндөр баягы жогорку сынактардын баарын өткөндөн кийин жогорку балл алгандар бюджетте калат, калгандары контракт окуйт да. Ошо бюджеттик орун канча орун берилет мамлекет тарабынан? Негизи биздин институтка бир 80 орун берилет да. Мындай чоң институт, чоң 2000ден ашык студентибиз бар. Анан бир гана 6 багыт эмес, бизде дагы илимий жагы бар да, 4 багыт боюнча магистратурабыз бар, 3 багыт боюнча докторантурабыз бар. Анан ошонун ичинен баягы 80 тегерегинде бюджеттик орун берилет. Аны баягы эң маанилүү, эң керектүү адистерге бөлүнөт да. Архитектурага, шаар курууга, жана реконструкция, реставрацияга, анан жана дизайн архитектура среды деп архитектуралык чөйрөнү дизайнына да. Жалпы тестирлөө тапшырып атканда кайсыл бир предметти дагы тандаш керек го? Сиздердин кесиптерге дагы же математикабы, кайсыл бир предмет боюнча тапшырышы керекпи? Менин оюм боюнча черчение окшойт. Жок, биздики деген мындай эң эле проходной деп коебуз, минимальный 110 баллды алса эле, андан кийин өзүбүздүн экзамендерди тапшырып. Демек 110 балдан жогору. Өзүбүздүн сынактарыбыз бар. Жанагы сүрөт тартуу, анан экинчи сынагы композицияны тартуу. Шыгы барбы, жокпу байкап, карап, баамдап экзамен алып туруп анан окутат экенсиздер. Кээ бир учурда баягы шыгың барбы, жокпу билбей эле мен архитектор болом дей беребиз да, же болбосо мен дизайнер болом дей беребиз. Баягы арт жагында шыгың барбы аны билбейбиз, бирок кээ бир учурда ата-энелерибиз сен архитектор болушуң керек деп алып келип коюшу дагы мүмкүн. Ал учурда сөзсүз баягы экзаменден кийин гана чечиле турган маселе экен, ушул жагы жактырмага. Анан эми эмне үчүн ошол сиздердин институтту бүтүрүүчүлөр тандашы керек? Анткени азыр кайсыл жака бараарын билбей, маанилүү чечим чыгара албай турушат да. Биздики баягы чыгармачылык адистер да негизи, анан балдар кээде ушундай бир жакшы адисти тандайт элем, ушундай чыгармачыл адам болот элем дешет да. Анан мамлекетимге ушундай жакшы салымды салат элем деп балдарды кээде баягы кыялданышат да, ошентипчи. Анан ошондой кыялдары болсо уялбаш керек экен да. Уялбаш керек. Анан баягы кээде айтышат, архитектура деген бул кыйын. Кээде угуп отурсаң кээ бир айтат, сен шыгың жок, анан мындайсың, тигиндейсиң депчи. Бирок бүгүнкү күндө деген балдардыкы кээде экинчи курста, кээде үчүнчү курста ачылып кетет да. Ушундай ачылып кетишет. Таң калып каласың да, ойгонот да кадимкидейчи. Анан ушундай ичинде кыялдары бар болсо коркпой эле келип тапшырыш керек да. Эч кандай коркунуч жок. Ошон үчүн мугалимдер ошон үчүн окутуш керек, баланы тартыш керек, алдыга жылдырып кетиш керек. Анан өзүм дагы жаш мугалимдерге айтам, уктап турган, ар жагында бир уктап турган таланттарды чыгарышыңар керек силер депчи. Ал ар бир балада бар. Анан ошон үчүн ошондой бир ичинде мен ушундай жакшы жумуш жасайт элем, ушундай бир эстетикага көңүл бурат элем деп ичинде кыялдары болсо келип эле тапшырыш керек да. Эми эң акыркы сурообуз ушул, сиз өзүңүз айтып өттүңүз, арт жагында уктап жаткан студенттерди ойготуш керек деп. Аларды ойготуш үчүн, окууга болгон кызыгуусун арттыруу үчүн, аларга бир окуусуна дем шык бериш үчүн кандайдыр бир иш-чараларды уюштурасыздарбы, же балким эл аралык деңгээлдеги кароо сынактарга баягы алып барууга аракет жасайсыздарбы? Кандай мүмкүнчүлүктөр түзүлөт? Биз бир эксперимент кылганбыз, баягы Кыргызстанда биринчи жолу биринчи эл аралык Евразиялык симпозиумду өткөздүк. Ошо архитектура, дизайн, шаар куруу депчи. Анан ошондо балдарыбыздын баарын катыштырдык. Чоң жумуштарды баягы көркөмгө чыгардык да, выставка кылдык, балдардын баары көрдү. Ошол жерде баягы телевидениядан дагы келип тартты. Анан көп балдар ошондо мектептен да келишти. Балдар ошонун баарын көргөндөн кийин бир ошол эле эмдиги жылы биздики абитуриенттер болсо мурда мисалы 400 адам алсак, кийинки жылы 600 адам алып калдык да.
ушундай спрос болуп калды. Балдар келип, анан ушундай иш-чараларды өткөзөбүз, конкурстарды, балдарды катыштырабыз. Азыр мына ушу мезгилде Жети Өгүз районунда жайкы мектеп болуп атат да, архитектура боюнча, жана региондорду кандай бир оңдойбуз, туризмге кандай шарт түзөбүз. Анан балдардын идеясы башкача да, биякта профессиональный архитекторлор башкача көз карашы менен берет да. Балдардыкы таптакыр башкача да. Анан ошо балдарды ошондой Марко Поло деген пансионатка алып барып, азыр ошол жерде жайкы мектеп өтүп атышат. Ошо тема боюнча өзүнүн концепциясын, идеясын иштеп чыгып атышат да. Анан ушундай жакшы иш-чараларды өткөзөбүз. Международный стажировкалар бар, Алмата, Астанага барышат. Анан Кореяга барып окуп келип атышат балдарыбыз, Кытайга барып атышат. Ошондой эл аралыктагы көп иш-чараларды өткөзөбүз. Анан ошон үчүн балдарга шарт түзүлгөн. Мен деген чет мамлекетке окугум келет десе, биринчи курсту, экинчи курсту бизден окуп, андан кийин чет мамлекетке обмен студентов деп коет, ошону менен барып окуп келсе болот да. Эми сизге эркин микрофон берели, бүтүрүүчүлөргө, ата-энелерине кыска нуска кайрылуу жолдобаңыз. Келиңиз. Эми эмнедебиз, баягы бүтүрүүчүлөр тандап атышат да, азырчы ким болом, кайсы адисти тандайм. Бул адисти тандаган эң маанилүү кадам да. Себеп дегенде адисти туура тандаш керек. Ичинде ар бир адамдын ичинде бир кыялдары болот. Ошо кыялдары болсо, мен архитектор болом, же шаар куручу болом, же болбосо дизайнер болом десе, ойлойм ата-эне ошого каршы болбош керек да. Ата-эне шарт түзүп бериш керек. Балдар окусун, өзүнүн баягы кыялдарын ишке ашырсын, анан тапшырабыз десе, бизде ошо 1-июлдан баштап баягы сүрөт боюнча, анан композиция боюнча сынактар башталат, регистрация онлайн болот. Анан келип катышып сүрөттөрүн тартып, эми ал сынактан өтпөсө башка кесипти деле тандап алса болот андан кийин. Ошон үчүн бизге алдын ала болот да ошо сынактарчы. Ошон үчүн балдардын ошондой ички дүйнөсүндө балдар ушундай мен атактуу архитектор болом же дизайнер болом десе, ойлойм ата-эне шарт түзүп бериш керек да. Анан бизге келип окусаңыздар, бизде баягы бүт багыттар боюнча эл аралыктагы иш-чаралар бар, эл аралыктагы возможность бар. Баягы зарубеж барып өзүнүн стажировкасын, бир семестр барып окуп келгенге дагы шарт бар да. Жакшы экен. Ыраазычылык билдиребиз, мына ушундай бүгүн өзгөчө пайдалуу, керектүү ата-энелерге, бүтүрүүчүлөргө баягы эмне кылсам экен деп айласын таппай аракет кылып жаткан учурда, баягы керектүү учурда, керектүү эфирге келип бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Анан дагы сиздер окуткан студенттер ушул кыргыздын керегине жарап, Кыргызстандын өнүп өсүшүнө, анан архитектуралык жактан, дизайн жактан, же болбосо эски имараттарыбыздын оңдоп түзүлүшүнө, же болбосо өз убагындагыдай сакталышына баягы сиздердин студенттер салымын кошуп жүрө берсин деген ару тилегибизди айтабыз. Урматтуу телекөрүүчү, биз болсо мына ушун менен бүгүнкү көрсөтүүнү аяктайбыз. Эң башкысы бүтүрүүчүлөр ошо алдыңыздагы маанилүү кадамды таштоодо шашпаңыздагы, адашпай анан туура чечим чыгарыңыз деп айтабыз. Бүгүн болсо бизде конокто Исхак Разаков атындагы техникалык окуу жайынын архитектура жана дизайн институтунун директору Кожобаева Салтанат Төлөнбаевна сиздердин суроолоруңуздарга жооп берди. Демек, бүгүн биз мына ушундай өзгөчө пайдалуу эфир алып барууга аракет жасадык. Туура. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздерге албан ийгилик жана ошондой эле кесип тандоодо эч качан адашпаңыздар. Баарыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошобуз. Кийинки бөлүштөн жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар.